Демек, Өзбекстандық жана Кыргызстандық мушкерлердин беттеши Мухаммед Юсуф Касимов болсо, анын каршылашы Муса Юсупов 66 килограммга чейинки салмактагы беттеш. Өзбекстандык Мухаммед Юсуф Касимов Өзбекстандын эркин күрөш боюнча чемпиону, буга чейин профессионалдык рингде бир беттеш өткөрүп, бир жеңишке жеткен болсо, кыргызстандык Муса Юсупов ал ушул өзүнүн аракеттерин мыктылап көрсөтүүгө даяр. Жолборс Тим клубунун өкүлү болгон спортчу буга чейин WEF Global 9 жана 10 жеңишке жеткен, WEF Pro Fight 2 дагы жеңишке жете алган. Байкап көрөлү аракеттерди. Муса Юсупов ийгиликтүү аракеттерди көрүүгө дагы даяр жана каршылашын мынтип ылдыйдан жогору көздөгөн соккулары менен дагы бир аз тынчыналууга умтулат. Аракеттерди байкап көрөбүз, соңуна чейин кандай болот. Азырынча ушул Муса Юсупов өзүнө ишенимдүү экенин дагы көрсөткүсү келет. 23 жаштагы Муса Юсупов өзүнүн үстөмдүгүн толугу менен жүргүзүүгө умтулат. Ал эми каршылашын мынтип моунтусуна түшүп калды жана чыгып кете алабы? Туруп кетиши керек, багынууга себеп жок жана Муса Юсупов албетте андан активдүү аракеттер керек. Ал эми Мухаммед Юсуф Касимов Мухаммед Юсуф Касимовдун ошол кайманаты карышкыр же болсо ошол өзү Волк деп дагы жүрөт. Албетте карышкырдын аракеттерине Муса Юсупов мынтип аны толугу менен байлап алгандан кийинки үстүнө чыгарбоо болгон аракеттер бар жана бул жерде азыр Мухаммед Юсуф Касимов өзбекстандык спортчу эркин күрөш менен машыккандагы айтып өткөн, азыр эркин күрөштүн ошол ыкмаларын көрө албай атат. Ал эми Муса Юсупов болсо өзүнүн каршылашынын үстүндө өтө бир эркин сезет жана Муса Юсупов кандай аракеттерге барат байкап көрөбүз. Ашкан жок, каршылашынын колдорун байлап алгандан кийинки утулуп чыгуусу жана сокку үстүнөн соккуларды жолдойт дагы Муса Юсупов. Оңой олтоң келген эмес, мээнет менен буга чейинки тер төккөндөрүнүн акыбетин дагы көрдү десек болот. Муса Юсуповду жеңиш менен куттуктайбыз жана биз анын ошол кийинки беттештерин дагы күтөбүз. Айтор бүгүнкү ушул WEF 70 Pro Fight 29 турнирин алкагында өз аракеттерин көргөн ар бир спортчунун кийинки аракеттерин көрүүгө биз дагы да болсо даярбыз. Айтор өзлөрүн мыкты жагынан көрсөтүп, өзлөрүн чыныгы мыкты экенин көрсөтөт. Жолборс Тим спорт клубунун өкүлү болгон Муса Юсупов мынтип эми каршылашын үстүнөн техникалык нокаут менен дагы жеңишке жете алды.